Урматтуу достор, саан уй торпогу менен алам дегендерге бир жаңылык. Мына сиздер көрүп турган уй 2 айлык торпогу менен сатылат экен. Канчанчы торпогу болду десеңиздер, экинчи торпогу экен ушул. Экинчи туушу экен. Баасын 70 000 кеми бар деп атышат. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Толугураак маалыматты видеонун астында номери турат, ошого чалып ашык кемин сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 70 000 деп атабыз дейт, бирок кеми болот деп атат эгасычы. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Мына Бишкектен мал ташыган грузовой чоң машина минген акаларыбызбы, укаларыбызбы, ошолорго кайрылып кетет элек. Бишкекте 15 чактыдай эчки бар улактары менен. Ошону Исфана, Баткен тарапка алып келиш керек болуп атат. Мал ташыгандар угуп жаткан болсоңуздар, астыда номер турат, ошол номерге байланышсаңыздар, ошол эчкилерди алып келип берип койсоңуздар, жакшы болот эле. Алдын ала чоң рахмат.